Maydan aylığında kurulup jatkan kubattuuluğu 4 megawattı tüzgön İsfayram 1 GES'nin kuruluşu ayaktuu aldında turat. İsfayram daryasının nuğuna salınıp jatkan GES işke kirse, Maydan Masалиев айыл аймактарынын калкын үзгүлтүксүз электр энергиясы менен камсыз кылууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Ушул GES'ибиз 21-22 жылдар башталган, 24 жаңы жылдын алдыдан ишке берүүгө уже даярданышып жатат. Бул GES эгерде бүтүп калса, бир эле Maydan айыл өкмөтүнүн эмес, Masалиев айыл өкмөтүнүн айылдардагы электр энергия менен камсыз болот. Ошондо жалпысынан 12.000-13.000 эл электр энергиясы камсыз болот. GES'тин сметалык баасы 3 миллион АКШ долларын түзөт. Ички инвесторлор тарабынан каржыланып, Акпура Групп жоопкерчилиги чектелген коому тарабынан курулуп жатат. Учурда курулуш иштери дээрлик 90% аяктаган. Жаңы жылдан пайдаланууга берилүүсү күтүлүүдө. Азыркы учурда бизди машинанын залы гана калды. Генераторлорду установка кылабыз жакын күндөрдө. 15 күн 20 күн ичинде быйыркы жылдын жаңы жылга беребиз деген үмүтөбүз. GES'ти куруу үчүн тоонун боруна узундугу 4 метрге жакын канал курулуп, суу тартылган. Аны менен катар жергиликтүү жашоочулардын сууга суу көйгөйү да чечилди. Ушул тоону жарып, башка кылып экскаваторлор менен иштетип, каналда азыр ширинасы 5 метр, бийиктиги 2 кыр, 20 кубтан ашык суу батат. Бизге өзү керектүүсү 12 куб, 15 кубка чейин суу иштетебиз. Эми элге ушул жерде биз напорный бассейн бүтүргөнбүз. Напорный бассейнден элге азыр сууну чүрпүргөнбүз. Подавление кетет элге дагы. Азыр элдин көйгөйү чечилип, быйылкы жылдын эсебинен суу иштейт. Белгилей кетсек, Исфайрам дарыясынын потенциалы жогору болгондуктан 2024 жылы Исфайрам 2 чакан GES'нин курулушу башталат. Мында сырткары аймакта 300 киловатттык Кожо Кайыр 1 GES'нин курулушу жүрүп жатат. Ал эми райондун Көтөрмө жана Орозбеков айыл аймактарында Охна 1 GES'нин куруу демилгеси көтөрүлүп, учурда долбоорлоо аяктап, курулуш иштерин баштоо алдында турат. Мингүл Көчөрова, Абдуламит Абдуманнап уулу, Баткен жаңылыктары.